Мелис Маматжанов, «Бөлүнбөйлү». Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн. Көркөм окуган: Кубанычбек кызы Кайрынса, Араван району. «Бөлүнбөйлү». Эзелки кадамдарды өйбөгүлө, эки көз бирин сокур көрбөгүлө. Кыргыз, бул согуп турган жалгыз жүрөк, суранам, тең экиге бөлбөгүлө. Суу деле тамчы болсо акпайт тура, күн деле жарты болсо батпайт тура, бүркүт да сынган канат менен учпайт, бир бутум майып болсо баспайт тура. Көөдөндү жукартпайлы кашып жатып, кербейли кучактарды ажыратып. Суудайбыз чыныдагы толо болгон, албайлы кокусунан чачыратып. Айткыла, ортобузда бөлүк барбы? Аруулайм нарындагы өбүп карды. Түн бою Ысык Көлдү ойлоп жатсам, түш көрөм Баткендеги өрүк зарды. Бүктөлүп жүрөбүзбү бырыш сымал? Бириксек, курч болсо да кылыч сынар. Ала Тоо жалгыз бизде бөлүнбөйлү, анткени кыргызсыңар, кыргызсыңар. Эртең кеч, эң жакшысы бүгүн ойгон. Урпакка барабызбы күкүм бойдон? Каныбыз сөөгүбүздөн ажырабай, кантсе да өлгөн жакшы бүтүн бойдон. Жүрөктөр денебизден ажырабай, жашоодон өтөлүчү бүтүн бойдон.